Конституцияға өзгөртүү киргизүү боюнча коомдук талкуу 17 сентябрга чейин узартылды. Бул убакта эксперттик чөйрөдөн дагы сунуш пикирлер кабыл алынат, андан кийин маселе жогорку кеңеште каралып, үч окууда талкууланат. Эске салсак, коомдук талкуу дээрлик 1.5 ай мурун башталып, ага саясатчылар, серепчилер, коомдук ишмерлер жана жарандык коомдун өкүлдөрү катышууда. Конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча коомдук талкуу мындан дээрлик 1.5 ай мурун башталган. Бул аралык ичинде толуктоолордун айланасындагы тегерек үстөл, талкууларга саясатчылар, эксперттер, коомдук ишмерлер, жарандык коомдун өкүлдөрү жана укук коргоочулар катышты. Анын жыйынтыгы менен бир нече беренелер боюнча сунуш пикирлер кабыл алынды. Белгилей кетсек, конституцияга өзгөртүү киргизүү боюнча демилге былтыр күз айларында эле Арнамыз, Атамекен жана Социал-демократтар фракциясынын лидерлери тарабынан киргизилген. Бирок анда бул демилге убактылуу токтотулган болчу. Эми 2 ай мурун баш мыйзамдын айланасындагы талкуу кайрадан башталганда айрым фракция лидерлери ошол эле өзгөртүүлөргө каршы чыгып сындоого жетишти. Это неправда о том, что данные изменения Конституции приведут к узурпации власти. Это неправда. Бул баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү мамлекеттик бийликти узурпациялоого алып келет деген туура эмес. Тескерисинче, азыркы өзгөртүү мамлекеттик бийликтин туруктуу моделин камсыз кылат. Карап көрсөңөр, 2010 жылдан бери 7-нчи өкмөт башчы алмашып жатат. Аткаруу бийлигин ушундай абалдан куткарат. За период с 2010 года по сегодняшний день у нас уже сегодня 7-й премьер-министр. Это неправильно, это есть неустойчивость власти. Как можно проводить реформы, как можно просто двигаться вперед и конструктивно работать, когда у нас каждый год мы меняем премьер-министра. Атамекендин лидери Өмүрбек Текебаев кырдаалдан пайдаланып саясий оюн жүргүзүүдө дешет эксперттер. Анткени буга чейин дагы ушундай кадамдарды жасаганы менен белгилүү болгон. Кезектеги кадам аркылуу мындай чеберчилигин дагы бир жолу көрсөтүүдө. Парламенттеги 4 фракциянын лидери долбоорду колдогонуна карабастан, Текебаев өзүнүн эски душмандары менен кайрадан бирикти. Белгилүү болгондой, конституцияга өзгөртүү киргизүү тууралуу талкууну өзү сунуштап жатып дагы каршы чыккан болчу. Саясатчылардын айтымында Текебаевдин каршылыгынын эң негизги себеби мыйзам долбоору Текебаевсиз сунушталып калгандыгында болууда. Бирок ошол эле учурларда аз карап атабыз, бир топ укук коргоочулардын алардын арасында жана инполордун мүчөлөрү алар ошо Атамекендин ошо аркасынан кандай айтсам бир оппозицияга чогулуп атат да. Якта мен мындай ойлойм да, мына Текебаевдин тиги бир кандай эмеле мамилелери бар, тиги НПОлор менен же батыш мамлекеттердин жана атайын ошо саясий оюну аралашкан да. Тилекке каршы Өмүрбек Текебаев саясат айдыңында топтогон бай тажрыйбасын бир да жолу колдонгон эмес дешет серепчилер же убагында бир да жолу айталган жок. Адистердин айтымында дайыма өзүнүн жана партиясынын жеке кызыкчылыгына пайда алып келе турган убакытты гана күтүп келген. Качан гана кайсы бир тараптын же саясий топтун кызыкчылыгына дал келбеген мыйзам долбоору боло калганда алар өлкөнүн келечеги жана 6 миллион элдин тагдыры менен ойноп келэрин да белгилешет. Бүгүн Текебаевдин айланасына чогулган фигуралар эртең эле ага каршы кайрадан чыгаарын азырынча түшүнбөй жатышат. Анткени ал кырдаалга жараша дайыма өз оюн өзгөртүп тураарын айткандар бар. Тилин көрүп атасың. Тили таантык тил менен кыргыз тилин шылдыңдаган. Конституция башынан эле көп сандаган карама каршылыктар, каталар менен кабыл алынганын эксперттер айтып келишет. Тексти да кыргызчага ката которулган. Бирок расмий түрдө лингвистикалык экспертиза өткөрүлгөн эмес. Аякта көп туура эмес статьялар, беренелер кирип калган. Көп жоболор туура эмес кирген. Көп жоболор кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин укугун тебелеп тепсеп кирип калган. Мен ошон үчүн оңдосом баарын оңдойм. Болбосо тилин оңдоп бергенге катышпайм деген. Анткени алар орусча жазып алып, орусча жазган эмес, орусча көчүрүп алышып, бөлөк орусча жазылган конституциялардан. Анан ошо анын арасына бир эки сөз кошсо, маани сөз көрүп, анан чакчилекей болуп, анан кыргызча которгондо баягы коёндун сорпосунун сорпосунун сорпосу болуп калган да. Конституцияга өзгөртүү киргизүү боюнча коомдук талкуу 17 сентябрга чейин узартылды. Бул убак ичинде эксперттик чөйрөдөн дагы сунуш пикирлер кабыл алынат. Андан кийин маселе жогорку кеңеште каралып, үч окууда талкууланат.